Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Бейшеналиева көчөсү, номер 47, Ош базарынын жанындагы мечиттин ички курулушу менен таанышып атабыз. Бүгүн 6-апрель 2021-жыл. Бул мечиттин ачылышы болуп атат. Кошумча имараттар курулуп, кеңейтилип, мечит үч кабат болуп салынып атат. Ошонун азыр биз үчүнчү кабатында жүрөбүз. Бул үчүнчү кабатында дагы намаз окулат экен, ушундай болуп жасалыптыр. Оңго дагы, солго дагы кеткен тепкичтер бар экен. Тепкич менен ылдый түшөбүз. Тепкич менен ылдый түшкөндө, бул экинчи этаж, экинчи кабат. Бул жерде да намаз окулат. Чоң болуп, машалла, кеңейтилип салыныптыр. Баардык себепчи болгондордон Аллах ыраазы болгон болсун. Бул жак мурдагы эски мечит. Ушундай эски мечитке байланыштырып, мындай эшик дагы коюлган. Эски мечит менен жаңы курулган мечит экөө байланышып турат. Андан ары улантабыз, андан ары улантабыз. Бул эми биринчи кабатына түшүп кетебиз. Биринчи кабатта да эки капталдан тепкичтер коюлган. Бирок мен түшүндүк, азыр келип жатат жолдо. Эми күтүп калдык да, болбосо анан мына ичинде сүйлөп туруп. Бул биринчи этаж, имам намаз окуй турган жер.